Ана мына кафеге келдик. Бул бар. Мынакей биздин борбордук аянтыбыз ушул жер. Мына Лениндин эстелиги бар. Жаңы жыл майрам акы берки бүт баары ушул жерде болот да. Елканы коюп койду экен. Бул жерде каят экен машина. Бул жерди тосуп коюптур да. Так. Тосуп коюптур. Мындан өтүп кетсек болот экен. Болот экен. Өтүп кетет экенбиз. Энем менен кыдырып жүрөбүз. Елка коюлуппу? 2025 жылдын жаңы жылын ушул жерде тособуз да буюрса. Ушул жерде сүрөткө тартпаймынбы, түшүрүп, а? Тартып берейин. Мынакей мен иштеген жерим менен келди. Мына университетте иштеймин. Кандайсың? Жакшы, балам. Ишиңе Аллахым ыраазы берсин, өмүрүңө барака берсин. Омин. Дайыма жакшылык менен жашасын. Амин. Мына Сулайман тоо. Мына жерде, мына жакта Абдуллахан деген мечит бар. Абдулланын атын ошого койгонбуз да. Рабат Абдуллахан деген мечит бар. Бүгүн 2024 жылдын 20 декабры. Кудай буюрса, мынакей Сулайман тоонун астында мурдагы баягы азыр Эфенди түрк кафесинде турабыз. Энем келген, энемдин келишине коебу, энемди алып келгенге эң чоң эмгек сиңирген эжем Садат эжем турат. Эже, сизге чоң рахмат. Сиз болбосоңуз, энем келбейт эле. Сиздин шарапатыңыз менен мына келип, экөөңүздөр билбейм, мынчалык баягы бир туугандык эме, анчадан бери чогуу жарты чогуу кылбасаңдар керек. Эми баягы мааракелерде учурашат, учурашат, турат экенсиңер. Сенин барыңа шүгүр. Жакыныраак. Сенин барыңа шүгүр. Сени биз Турунбай баш эже деп сага тирек бир жагы. Бир жагы мына эжем экөөбүз келип, адам алып, ушинтип байжанан чыгып, бизди ушинтип кадырлап жүргөнүңө, ишиңе ийгилик, мына кафең бар экен, кафеңдин иши ийгиликтүү болсун, өмүрүң узун болсун, балдарыңдын күнү бар. Ана шубаңыз жүзгө эмне дейт? Күзгө жетсин, өзүңүз 100гө жетиңиз. Ана. Айткандай болсун. Амин, амин десеңиз. Амин, амин, амин. Ана энем жасанып атат. Эжем жасап атат энемди. Кандай экен? А? Тазаям жеңил экен, тазаям. Жакты өзүңүзгө? Жылуу экен. Мына. Шадат бар. Шадатчыма рахмат. Мынакей Шадатчым өзү да алды. Эми эже сиңди жасанат эми. Кудай кааласа, тойлор Шаардык болуп кетет да. Тойлор болот, Кудай кааласа. Мына. Так, мынакей, Кудай кааласа, энем менен эжемдин шубасын жуабыз. Биякта барбол деген торт. Творожный. Творожный. Кечээ айттым го. Ушундай барболдун торттору эгер мейлекке барган болсо, ушуну жеңиздер. Башкалардын ишенич жок. Атына заты жарашып, сиздер эми бар болуңуздар. Эмеңиздер, сапарыңыздар кут болсун. Акыл болсун. Рахмат, саңа рахмат. Бизди ушинтип кыдыртып, палтыбызды алып келип, алып келип, торттор менен жууп берип, ушинтип бизди жакты отурганыңа чоң чоң баардыгына рахмат болсун силерге. Рахмат. Сизге өзгөчө рахмат. Опа. Акырын. Опа, түшпөдүбү? Сиз келип, энем көбүрөөк туруп атат, болсо кете берейин деп жөнөп калат эжем келип. Мына, бисмилла. Тартасың? Ооба, тартат. Жатам десе, ошондо келгиле десе, тура береби, дагы мен үйгө алып жатам жөн эле. Ой, качан келсеңер майли. Болду. Ой, качан келсеңер майли, өзүңөр чыдасаңар болду. Садат. Yanında işleri bir karı yatağı, günlüklerinde, toplarında, bir haligi неме чөжө камачы эмен барбы, ону агымдан ката медерик чыгарып барып шетке чай кылып, аштан кийин тоок деген чыгардык. Чөжө жүрөбү? А, чөжөлөр жүрөт, чөжөлөрдөн кийин ичкеридеги купкага киргизип, сууду коюп, кечке жаптан чыкты менен чыгарып, шамалдатып. Эртең барып калам дегем Кыжалатка. Мака менен будан. Кыжалат кылыш жакшы көрөт экенсиң. Жакшы эле карап атабыз. Аялдар мени жакшы көрүп. Тумбай эмеге Мутуш менен Мурзаке кой салып жиберишкен эле. Сүрөп салып жүгүрө берем. Жаңы жылга ошону кылган адам болбой атат да. А майли, мен барайын, анан салабыз да, жаңы жылга баргалы. Кубатан. Кубаттын иши көп да. Күндө эле кечке немеге кетет. Кыймат десе, базар күнү кетет экен немеге, Ошко. Майли. О, немесиге чакырып атат экен. Ой, эже, кеттик, чыгын, автобуска болуп калды. Жүрүң, кеттик. Жүрүң, кеттик эми, бара. Аллага шүгүр, Турумбайдын үйдөн кетип атабыз үйүбүзгө. Дам алыш бүттү. Ана курортто дам алып, эже сиңдим маза кылып жүрдүк. Мына, экөөбүзгө Турумбай экте окшош кылып палтолорду кийгизип, Алла ыраазы болсун Тургунбайга. Ана, экөөбүздү жасап жөнөтүп, дуба бериң эже. Аллахым, амин, амин, амин. Ушу үй бүлөгө баардыгыга тынчтык болсун, ден соолук болсун. Тургунбай менен Раштанын кылган ишиге барака берип, балдары алыста жүрөт, баардыгыга ден соолук тилейбиз. Өмүрлөрү узун болуп, кылган иштери Кудай баракасын берсин, дайыма биздин ушинтип колдоп жүрүшсүн, амин. Жакшы күндөрдө кудай тойлорго келейик энди. Балдардын тойлоруна келейик. Кеттиңиздерби эми? Энди биз экөөбүз кетип атабыз. Жакшы отургула, тынч болгула. Булар бизди оңкулдатат экенсиздер да. Курорттан бүттү, Кудайга шүгүр. Жашаңыздар эми, тойлорго келиңиздер эми, ээрчишип жүрөрүңүздөр. Ыраазы болсун, бизге кылган кызматыңа ыраазы болсун. Амин. Болсун, бала чакаңды күнү көрүп, бай байган бай байбекчелерден болуп жүргүлө. Аллаху акбар! Эже, кандай өттү эми эс алуу? Мына, көптөн бери экөөңүздөр чогултуп жүргөн эмессиздер да, туурабы? Аллага шүгүр, бул дагы Алланын керемети деп ойлойм. Экөөбүз мына 10 күн бирге жаттык, бирге турдук, сүйлөштүк. Дагы эле сөзүбүз бүтпөй, түндө саат 2ге чейин сүйлөштүк. Экөө бир дубалда жатты 2 күндөн бери. Жакшы, Кудайга шүгүр, курорттан бүттү, жакшы, ден соолугубуз жакшы. Коргонго жетсек, дагы. Дагы сүйлөшүп барабыз энди калганын. Рахмат, Алла. Кудай жалгасын. Сиз бар экенсиз, энем келип ушинтип кеңири жүрдү да. Жашаңыздар, ушинтип ээрчишип келип кетип туруңуздар. Ошондой. Жакшы жетип алыңыздар. Рахмат.